Атпайсың, чачын кыскарткан боюнча жок. Ушул жерге келип кыскартсак, акчасын беришпейт. Жаш кезимде кыркымда иштедим. Кой кыркып жүрө берип, кол учунда иштеп жүрүп көнүп калат экен да. Көчөгө чыксам, кайшы көтөрүп алып жүрөм. Кийин айла кетип, чачтарач ачып алдым ушу колдун айынан. Уктап аткандан ушинтет да, жаныбар көнүп калыптыр ушу. А менин колум мындайынан келиним пайдаланат экен, доңуз. Мен уктап калсам, акырын баласын бешикке ойлоп туруп, жипти байлап туруп, жиптин буруучун байлап коет экен, мен терметип жата берет экенмин. Ал өзү сериал көрүп отура берет экен ар жакта. Э, ким кайсыл иш кылса, ошону менен ооруп калат. Мына таксилердин оорусу жаман экен, бечара. Мына Бишкекке каттаган таксилер калятып оору болуп калыптыр. Э, булар сүйлөшкөндө сөзүнүн аягына чейин чыгып сүйлөшпөйт экен. Машинанын капотунда жөлөнүп сүйлөшүп туруп эле, сөзүнүн жарымына келгенде эле бирин бири таштап атып эле, эл ирме тийген эмедей эле «Бишкек, Бишкек, бир адам, Бишкек, бир адам» деп ар жака басып кетип калат экен. Кошунам Бишкекке каттайт. Түшүндө кыйкырат экен, «Бишкек» деп түшүндө. Уктап атып түшүндө «Бишкек, Бишкек, бир адам, Бишкек» десе, аял ийинен таптап, «Толуп калдык, уктай бер, толуп калдык» дейтмиш анысы. Чачтарын кырктырышат. Мына Оштун ырчылары бүт мага кыскартып кетет, чачтарын мага жасатат. Жана Самара Сабирова дегендики бир 30 000 болуп кетти карызы. Ошонун чачын постоянно мен жасайм. Только мага жасатат. А? Чачын деп атам, өкө. Шап башкага айландырып берет да биздикилер. Тойдон келип эле берем дешет, жок, ошо боюнча кидала. Бала чака багат, бу деле, мунун деле оокаты бар дешпейт экен. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Так, бошпу? Бош турсам керек ушул жерде. Көрүп туруп бошпу дейт. Чачты алабыз, бака? Чачты аласың, андан башты ала белең. Чачты алабыз беле? Эмне кыласың өзү сен? Кандай болот экен сурап койгон? Мен эми сурап. Я, ака, биз акчасын берсе, любой нерсени алабыз. Чач, каш, кирпик, мурут, сакал. Полный алабыз, ака. Э, бу чач агарып кетиптир го, брат. Чач агарып кетиптир. Ойлоно берсең агарат да, мен саясатчымын. А, саясатчысызбы? А, элдин тагдыры жөнүндө ойлоном. Сенин келечегиң жөнүндө ойлоном. Анан бул ойлонгондо, ушул напряжение болгондо мындай башта чачтар агарып кетет да. А вот ойлонбогон баштардын чачы агарбайт, ол капкара боюнча жүрө берет. Менимче, значит, ошо баш жакшы дегендердин чачы агарат деп турасыз да? А, көп иштеп ойлонгондордуку агарат да. Силер аябай иштесеңер, ушинтип жашабайт элек го. Мындай да, менин оюмча мындай болуш керек, аксакал. Ушу мээси анча мынчага мээси иштебегендердин чачы бат агарат болуш керек деп ойлойм. Эмнеге? Себеби болор болбос бир эле эми ойлонуп отура берет да, кеңгиреп баш жетпей, ушуну эмне кылсам болот деп отура берип. Ошо агарып кетеби дейм да. Ойлонуш үчүн баш чоң болуш керек да. Мына баш чоң болсо жакшы ойлонот да. Көздүн чоң болушу шарт эмес, ука. Э, көзү менен көрбөсө, атасынын башын ойлонобу аны? Бир белени көрүп анан ойлонот да, көрбөй эле туруп ойлоно берет бир белени. Э, Сен саясат түшүнбөйсүң, ука, кой. Саясатчымын дең, ака. Зеригип кетет экенсиң жалгыз отуруп. А менин убактым көп, саясатчынын убактысы көп болот. Саясатчы болсоңуз жакшы экен. Мына орустар менен Турция эмне болуп атат, ака? Экөөнөн тең кетти. Наркылардан да кетти, булардан да кетти. Эми түрктөр эми кызык экен эй. Орустардын самолету ушинтип кирип чыгып кетиптир да эми. Ушу Киргенде эле атташаш керек да эми. 10 секундта кирип, 10 секундта чыгып кетет экен да. Мына биз, мисалы үчүн, биз Кыргызстанга мынандай кирип чыкмак турсун, мынягынан мыняк карап өтүп кетсе хам унчукпайбыз, мыяктан мыняк карап өтүп кетсе хам унчукпай эле отурабыз. Мындай кенен болуш керек да саясаттачы адам. Атпай эле дейсизби, э? Ооба. Аксакал, сиз атканын айтасыз да, мен былтыр Бишкектен келатсам, чычкандын ичинде, кыштын күнү машиналарды токтотуп коюп, пушка менен бир тоо жакты атып атыптыр. Неге? Мөңгүнү атып түшүрөбүз деп. Көчкү түшүрөт. Көчкү түшүрөбүз деп. Ооба, болот. 5 саат турдук. Анан? Ража килейген, эч жака былк этпей турган мөңгүгө тийгизе албай койду биздикилер. Учуп жүргөн самолетко каяктан тийгизет? А мөңгү жөн жатпастан атканда мынтип ыйлай койсо керек да. Билбейм, биздикилер ошо атпаган ат мурда эле атып көргөн эмес, баягы чоңол айда келип бомбалап бомбалап кетип калды, унчукпай эле кала берди го. Жакшы, ошону айттым да, анан мөңгүнү ата албагандан кийин биздики самолетту кайгызга атмак элек деп атпаймынбы. Жакшы экен саясатчы болсоңуз. Биз эми ака ушу чачалабыз, бала окурагабыз. Неме, кумтөр эмне болуп атат, ака? 250 тонна алтын алып кетти дейт бирөөсү, бирөөсү 300 тонна дейт. Калп. Жалганбы? Кыпкызыл калп. Канча алып кеткенин эч ким билбейт. Эмнеге эч ким билбейт? Тартпай эле бергенбиз да, каяктан билесиң? Эми таразага тартпай эле берип атасыңарбы? Тараза жок болсо, эмне менен тартасың? Чама чама дит дит кылып алып кете бер. Ака, сизге чамалап чаңгалдап берди, а сизге эмне алайдын сүзмөсүбү? Кызык го. Мага айтсаңар, ака, килолоп болсо эми тартат болчумун, 1 килодон болсо эми эсептеп берет элем ошону. Көкө, башым оорутпай, чач салгын тезирээк. Ызы чуу болуп атат, алтындын баары кетип калды деп. Сага эмне ызы чуу болсо? Сен чачыңды ал. Саясат түшүнбөгөндөн аралашпа. Саясатты саясатчылар жасайт. Чач алгыч чач алат. Бол, тез ал чачты. Майли. Өткөндө түрмөдөгүлөрдү эмне качырып атты, ака? Ал саясатка кирбесе керек. Ал террористтер. Жаны террорист экенин билбей туруп атып коюшту аны, сурабайбы? Колунда аш бычак болсо, террорист да. Менин катырмам террорист экен да. Постоянно аш бычак түшпөйт колунан. Бол, эй, алчы чачты, башты оорутпай. Болду, ака. Саясатты түшүнбөгөн адам менен сүйлөшүш жаман кыйын. Эми сурап койсо болбойбу ошону бир нерсени? Эми жөн эле сурап коюм, жөн эле жооп берип коюңуз ошого. Кайра жиниңиз келет экен да. Бизге эми керек үчүн сурап атабыз да. Керек болсо, атам башынан сурайм мен. Чачып алган жерде эми кызык окуя болот. Баягынын бирөөсү келиптир. О, такси моторист деген бир Казымжан деген түрк досум бар. Досум кулактын ичине түгөшкө түшүнү күйгүзүп бер дегенинен, же мурдараак айтып коюптур, май төгүлгөн кулакка бензин төгүлгөн деп. Мен билбей келип зажигарканы жалдырып жүрсө, лап этип күйүп кетсе болобу. Үйлөйм болбойт, суудан чачам болбойт, тостур мындасам кайра лап деп күйөт. Кулагым эмне болду анан? Акыры алып келип туруп, эки чаңгал кумдап келип тыгып бердим кулакка. Кулагым эмне болду билбейм, кум түгөндөй болуп ким жерде. Кызык окуялар көп, аксакал. Баягы бирөөнүн чачын кыскартып атып, кулакка келип калып туруп, аксакал, кулак керекпи десем, кереги жок деп эле шап кыркып туруп ыргытып бердим мына жака деп. Кийин биягын кыскартып атып, кулак керекпи десем, керек деп эле кыркып туруп колуна карматып койдум мына жака деп. Ого! Чач түшүп кетип турган экен, чач. Муну эктириш керек да мына жерге. Эмне? Чачты эктириш керек дейм, чача кетти мына жерге. Койчу, эй, каяктагын айтасың? Аме? Бул шал эле сага эге турган. Аксакал, эгет чач. Уккан эмеспи? Жок. Ой, мындай түгөскөн жерлерден алып, башка жерден алып барып, башка жака отургузат. Көчүрөт да, бир жерден экинчи жерге көчүрүп эгет. Анан? Баягы Жамбыл ака эктирип туруп, ошентип мына толо чач болуп калыптыр. Э, Жамбыл ака, жакшы бекен десем, жакшы экен, ука, бирок бир но жери болуп атат дейт. Эмнеге десем, бул чачты каяктан алып келип отургузган билбейм, көчөдө кыздарды көрсөм, чачым тика туруп кетип атат дейт. Ар кыл нерселер болот экен. Э, муну эмне деген моюн ака? Мындай чучук жеген моюн да. Я, чын эле эмне деген моюн ака муну, э? Айттым го, жилик жеген, кымыз ичкен кыргыздын мойну да, мындай кыргыздын. Э, эмне болгон моюн болсо, кичине жууп койбойсузбу, ака, мына моюнду? Э, өзү бул моюн керекпи, моюн же кереги жокпу? Керек. Я. Кереги жок. Жок. Жок, болду, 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 болду.